Ассаламу алейкум, Нурзат Эжиай, жана эже Аллах ыраазы болсун сиздерге. Китеп окууга дагы жакшыраак мотивацияларды айта кетесиздерби? Ушул китеп окуу тууралуучу акыркы жылдарда көп эле айтып атабыз өзүбүз. Анан бирок баары бир деле мен мындай адам күтөт окшойт да, туруп барып жылдырып ордунан китепти ачып туруп давай оку дегендичи. Мотивация берип коюңузчу деген сөз кичине менде дайыма возмущенияны чакырат да. Эмнеге дегенде мен мисалы эми күндө чарчайсың да, ар кандай бытта болот, бир нерсе болушу мүмкүн, бирок мындай жазып туруп эле сага жеке баракчаңа мага мотивация берип коюңузчу деп жазат да. Анан бул мүмкүн эмес, анткени мотивация берчүнүн адамдын кимдигин, анын билим деңгээлин көп нерсени билишиң керек да, ал сенин маңдайыңда отуруш керек да. Анан бирден анын баарын кармап алып бизге мотивация берчү деле киши керекпи көбүбүзгө? Албетте, албетте. Биз деле өзүбүздү желкеден алып мындай күлүп жүрсөң эле мунун кайгысы жок, арманы жок деп ойлойт да, бирок сенин кайгыңды уга турган киши жок да. Сен арманыңды кимге айтасың? Жок, арманыңды айтпайсың. Ошо арманын айтканын учурунда барып 150 варак китеп окуй койгонуң жакшы да. Же болбосо 2 рекет намаз окуп Аллахтан жардам сурай койгонуң жакшы да. Же шүгүр намазын окуй койгонуң жакшы да. Арманыңды айтканда эмне? Бирок баары бир армансыздай көрүнүп, баягы инстаграмдагы кооз жашоолорго баардыгы азгырылып, анан мен деле ушундай деп жаман ойлорго, үйүн жанындагы жаман ойлорго, тегерегиндеги жаман ойлорго азгырылып атат го дейм. Анан айтат элек да, ар бир башта кыйынчылык бар, сиз айткандай. Ар бир башта сиз мага аябай сонун жаккан ушул сөзүңүз. Вот что мне удалось найти. Мынтип айтканыз да, ар бир адам мындай ооба тура калып эле, мен бул аз болот, чын дилинен чуркап барып намаз окуп баягы бир состоянияга келиш керек. Бирок ага чейин автоматикалык түрдө керек деп туруп жасашың керек дегенсиз да. Бул нерсе дагы сиз ойлонушуңуз керек да жашооңузда. Китеп окусам кандай болот, китеп окубасам кандай болот, акыркы жылдарыңыз, мисалы 5 жылыңыз кандай өттү, кийинки 5 жылыңыз дагы ошондой эле өтөт эгер азыр сиз китеп деген жолго түшпөсөңүз. Адамда 2 жол болот дайыма: өнүгүүсү жолун, же болбосо ошондой кетүү жолун. Эгер биз өнүгүп өсө албасак, биз эмнеге чоңайлыкты талап кылабыз? Эмнеге жакшы жашоону талап кылабыз? Өзүбүз аракет кылбай туруп, элементардуу түрдө жан башыбызды көтөрүп туруп, бир китептин бетин ачпай туруп, кантип бизди мамлекет бакпай атат, бизде жумуш жок. Бирок айжан, сиз макулсуз да, эң жакшы билим алгандар жумушсуз калганын көргөн жокмун да? Калбайт, эч качан, эч качан калбайт. Мен андай адамды көрө элекмин. Колунан бир нерсе келген билимдүү адам эч качан жумушсуз калбайт. Сен алардын аркасынан жүрөсүң. Сиз экөөбүз билебиз кадр тандоо маселесин, келип кетип ичиңди күйгүзүп басып кеткен учурларды. Анткени алардын колунан келет, алар өзүнө ишенимдүү түрдө мен барган жерден тандап туруп жумуш таап кетем деп билет. Буга чындыгында колуңан бир нерсе келиш керек, анан билимдүү болушуң керек. Бирок билим менен чогуу адамгерчилик да болуш керек экен адамда. Сөзсүз түрдө билим деген мындай холодный рассудок алып барып коет да адамда. Сөзсүз түрдө адамгерчиликтүү, анан кийин жөнөкөй болуш керек. Илим сени мындай өзүң менен мактанып кетүү абалга жеткирбеш керек, тегерчиликке сөзсүз түрдө.